Курмандык чалганда мүмкүн болушунча күндүзү чалсын, түндөсү чалганы макрух танзихи. Адашып башка бирөөнүн курмандыгын чалып албасын деген маселе. Бирок эми азыркы учурда корообуз бар, светтерибиз бар дагы, адашуу мүмкүнчүлүгү азыраак, ошондуктан түндөсү деле сойсо жарай берет. Курмандык 3 күн союлат. Мына, 15-күнү курман айт деп атсак, 15-күнү кечке соебуз, 16-күнү кечке соебуз, 17-күнү шамдын азанына чейин союп калсак жетиштүү болот. Бирок эң жакшысы айт күнү сойгон. Курмандык айт күнү айт намаздан кийин союлуп баштайт, айт намаз окулунган жерлерде. Бирок жайлоо сыяктуу тоодогу айт жума окулунбаган жерлерде айт күнү таң аткандан кийин союла берет, намаз жок өзү буларда. Бирок азыр бизде айт намаз окулбай турган жердин өзүн табыш кыйыныраак. Демек, Кыргызстандын баардык жеринде айт намаздан кийин союлуш керек. Айтка чейин союлунуп калса же арапа күнү союлунуп калган болсо, булар курмандыкка өтпөйт. Буларды, эгерде курмандык важип болгон бай адам болсо, кайрадан кой сойгонго туура келет.